Туугандар, бүгүн биз Бишкектен, Степнойдон мына ушундай капкара түстөгү өспүрүм жылкыны көрсөтөбүз. Кара кашка, кличкасы Боец деген жылкы, 1,5 жаш, бою 1,64, 1,65 экен, туугандар. Мына породасына келсек, бул атасы Польша жылкысы менен английский местный жылкы менен аргын болгон экен. Мына капкара түстөгү кашка жылкы, бою да чоң. Азыркы учурдагы бою 1,64, 1,65 экен. Азыр тишин ачып көрсөтөйүнчү, тиши ачтырак экен. Тай бир аз зеригип калганга, акырын ачып көрүнчү. Так, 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 так. Мына тиштери так анык, таза полторашка экени анык. Кое берип ушундай тура берсин. Полторашка экени анык, колдорунда бир жеринде кемчиликтери жок. Сразу эле айтам, баасы 3800 доллар, АКШ доллар менен. Азыр бут колдору, туяктары азыр так даана көрсөтөм. Кара кашка жаныбар, кыскараак кармасаңыз. Так, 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 так. Жылкы бир аз зеригип калыптыр, кармап тура бериңиз. Так, жаныбар, жакыныраак барайын десем, ойноп болбой атат негизи. Мына бут колдору, мына кашкасы да өзгөчө экен, туугандар. Мына бут колдору, туяктарында кемчиликтери жок, тик туяк. Мына муундар баары жок, кошулуштар таза, бою да чоң жылкы. Энчи бап, мындай айтканда, ким 2-3 жыл өстүрүп энчи кылса, мээнети актала турган жылкы, туугандар. Баасы айтылды, видеого лайктан басып коюңуздар.